Бул жашоодо мындай сабак ала турган нерселер көп да. Мисалы, биз табияттан сабак алсак болот, ошону менен биргеликте биз жан жаныбарлардан дагы сабак алсак болот, сабырдуулук, башка жагынан. Ошондой эле баягы киноактер бар го, Чарли Чаплин деп, баягы мимикалары менен аткарып жүрөт го. Ошонун бир эскерген, өзүнүн өмүрүн эскерген жери бар экен да. Бул эми кино тарыхында атактуу, бул комедиячы да, Чарли Чаплин деп. Бул айтат: «Кичине кезимде атам экөөбүз, — дейт, — цирк көргөнү бардык, — дейт да. — Ошондо биз билет алып, баягы кезекке турат да. Ошо кезекке турганда биздин алдыбызда, — дейт, — бир үй бүлө бар эле, — дейт. — Алардын ошо кедейлиги кийимдеринен билинип турат, — дейт. — Баягы жамактары бар, бирок таза кийимдер, — дейт да. — Ошолордун атасы, энеси бар экен, анан алты баласы бар экен, сегиз киши турат, — дейт, — биздин алдыбыздагы кезекте, — дейт. Анан ошол жерге барып эле кассадан билеттин баасын сурады, — дейт. Баасын сураганда акчасы жетпей калыптыр. Ошол замат баягынын, — дейт, — көңүлү чөгүп, — дейт, — аялына шыбырап калды, — дейт, — акча жетпей атат деп. Ошондо менин атам, — дейт, — чөнтөгүндө болгону эң акыркы 20 доллары бар болчу, андан башка атамда акча жок эле, — дейт да. Ошо 20 долларды акырын жерге таштады дагы: «Э, сенин акчаң жерге түшүп калыптыр», — деди, — дейт, баягы жердечи. Анан баягы билип турат, — дейт, — өзүнүн акчасы эмес экендигин, бирок баягы эмне, ошол абалдан чыгыш керек, балдардын жанында уят болбостон, ошону көзүнө жаш алып туруп, рахмат деп, атама рахмат айтты дагы, — дейт. Баягы 20 долларды алып туруп, билет алып туруп, алар циркке кирди, — дейт. Атам экөөбүз баягы кезектен чыгып туруп, жетелешип туруп, ошол жерде үйгө кеттик, — дейт. Эми, — дейт, — ошондо менин, — дейт, — өмүрүмдөгү эң жакшы көргөн цирким ошол болду, — дейт да. Мен циркке кирген жокмун, — дейт, — бирок атамды өзүмө мен үлгү катары туттум, — дейт да. Атам мага сонун бир спектакль көрсөттү, — дейт. Баягы жерде өзүнүн эң акыркы акчасын болсо дагы тигиге берди, — дейт. Мен өмүрүмдөгү эң жакшы көргөн спектакль же болбосо цирк ушул атам менен болгон цирк болду, — дейт. Мына, туугандар, ошондуктан биз көпчүлүк адамдан жашоодон сабак алсак болот экен. Бул Чарли Чаплин дагы өзүнүн өмүрүн бизге айтып берди. Бул да болсо бизге сабак. Салам алейкум.